Жана мына «Алыш» деген белги менен балбандар күрөшүн баштады. Алибай Бурканбеков жашыл бурчтан чыккан балбан, ал эми Баяман Думанов көк кийимчен балбан. Дал ушул Баяман Алимбай уулу 19 жашта боло турган болсо, Алибай Бурканбеков ал 26 жашта, мыкты балбандардын бири бул салмактагы. Жана Алибай Бурканов дагы бир иретине каршылашын жерден жулуп кетүүгө умтулган, бирок азырынча Баяман Думанов бутун эми бул ирет алда канча ишенимдүү турду дагы, эч кандай упай бербөөгө тырышып көрөт, а бирок кайрадан эле чебер бул чеберчилиги, мына калыс эки колду көрсөтүп туруп карап туруп, андан кийин аны жаңса да, айтор калыс дагы бул жүрүшкө ишенбеткендей. Куттуктайбыз, жалпы алты упай топтоду дагы, Алибай Бурканбековду биз кийинки баскычка чыгышы менен куттуктайбыз. Өтө бир кооз кармаштар башталды.